Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Мына, Москва шаарында, консульствода, биз посольстводо бүгүн мына ушул өзүбүздүн шайлоого катыша турган кагазыбызды алдык. Келип өтүп, саат 6дан 9га чейин күн сайын иштемей болду бул жер. Келип, ушул жерден өзүңүздөрдүн жарандык милдетиңиздерди ушул жерден көрсөтүп кетиңиздер, туугандар. Мен сиздерге айтып коеюн деген нерсем, могул жерде жакшынакай кылып посольство чыгарып койгон бүт списоктарды. Ушул списоктун арасында кайсыл баракты карабаңыз, сөзсүз түрдө мына биздин башка улуттагы мекендештерибиз аябай активный экен да. Бул жердечи, бүт мына могул жерде любойун эле келип карасаңыз, мисалы, мына жерде Колодкина, Колобенина, Каноненко. Негизи эле ошо бүт эле немеде ушул биздин башка улуттагы биздин мекендештерибиз. Рахмат аларга дагы чоң. Бирок бул жерде эң өкүнүчтүүсү, урматтуу мекендештер, 3000ге жетпеген гана список турат бул жерде. Убакыт аз, 19-сентябрга чейин келип катталып кетишибиз керек. Бул 3000 деген биздин мигранттардын даже 1%и да эмес. Биз интернеттен отуруп алып, бийликти, депутаттарды, башкаларды эметкенди жакшы көрөбүз, комментарий жазып, иштебей жатат, нары бери деп, а өзүбүз келбейбиз. Кана, кыргыздар, каяктасыңар? Качан келип, ушул жерден келип өтүп кетесиңер мынауну? Ошон үчүн, достор, келип ушул консульстводон өтүп кетиңиздер, сиздерден сураныч. Ар бирибиздин добушубуз азыр керек бизге, кыргыздарга. Ошон үчүн баарыңыздарды ушуга чакырып кетем мен. Баарыңыздарга рахмат, сиздерди ушул жерден күтөбүз. Кудай буюрса, 19-сентябрга чейин бул жакта волонтер болуп биз турабыз. Келип, форма 2ны сиздерге толтурушабыз, көрсөтөбүз. Ошон үчүн убактыңыздарды бөлүп келиңиздер. Кыргызстандын келечеги үчүн 5 жылда бир келе турган өзүңүздөрдүн конституциялык укугуңуздарды ушул жерден пайдаланып, мекен үчүн кызмат кылып коюңуздар. Дагы айта кетчү нерсе, достор, эгер биз ушул нерсени көңүл бөлүп келип кылбасак, кайра эле ушул азыр Кыргызстанда биздин эле ата энелерибиз, биздин улуу муун кайра эле эскилерге ошол жерде сатылып, ошолордун кийгизген көйнөктөрүн кийип алып, айткан көрсөткөн адамга кол чабып, ошол эле өнөкөтүн кайра баштады. Жаштар, келиңиздер, биз ушул жерден бул системаны өзгөртөлү десек, өзүбүз келип туруп, ушул жерден таза шайлоого өзүбүздүн салымыбызды кошолу. Баарыңыздарга рахмат.